Ассалому алейкум, туугандар, мекендештер! Бүгүн 30 адырда, Кызыл Кошчуда мына ушул атты көрсөтөбүз, туугандар, маалыматын алабыз. Мына ушундай ат издеп жүргөндөр көрүп, назар салып, ар бир көрүп жаткандагылар, бир туугандар, колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Буюрса, аттын жакшысы чыгып атат, туугандар, ээси жакшы маалыматын алып берели ээсинен. Тууган, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Бул ат боюнча катары маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы 5 асый. 5 асый болду. Машалла. Породачы? Порода карабайыр, таза. Өзүнүн кыргыз жылкы. Бою канча чыгат? Бою 1,60. 1,60 чыгат. Килосу менен. Бою 1,60 дейт. Улагы чабылып атабы? Улагы гарантия. Улагы гарантия. Машалла, мына моюнун сразу тик кылып алып, өзүн алып жүрүшү мыкты. Улагына гарантия дейт, чабылып жүрөт экен. Үйрү коюлуп элек? Улагы, үйүрү бар. Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы бар. Машалла, үйүрү дагы бар дейт. Моюн тик кылып алып, өзүн алып жүрүшү мыкты экен атчы, көрөсүздөр. Жон жолпу жакшы ат. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Жактарын көрсөтүп коеюн. Буту колу таза дейт. Казыктарын, көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Мына, көкүрөгү дагы кеңири, жаны бар экен атты. Артыңкы жактарын көрсөтүп коеюн. Буту колу таза дейт. Аркаңкы соорусун да көрсөтөйүн. Жаныбарды көрүңүздөр, мына, машалла, тың ат экен да атчы. Мындай бастырып, жылоосун көрсөтүп коелу, жылоогун. Машалла, моюнундай тик кылып алып, бери жака карап туруп, оозун каап коеюн, бери жака карап жылоолоп. Мындай моюнун тик кылып алып, куйрукту жайып алып, алып жүрүшү мыкты экен аттынчы. Толу таза дейт. Атты көрүп атасыздар, туугандар, мына. Өзүңүздөр келип көрүп, баа берип, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Андай жеңил жүргөн ат экен эми. Атты көрүп, өзүңүздөр дагы баалайсыздар. Беде. Ат жеңил. Жеңил өзү дагы. Жеңил чуркайт. Чуркаганда да. Мындай улакка көзгөн жерге. Топко дагы жакшы барат. Топко дагы жакшы барат. Топко дагы жакшы барат. Машалла. Мындай тарбиясы келди бүт жагынан. Жаштарды үйрөтөт да. Ат жакшы ат. Жакшы ат. Келип көргүлө. Бурундары кемеш семеш жок. Жок, андай. Жакшы. Жакшы чуркайт. Машалла. Ошол жогору өтүп туруп, бир узатып коелу ылдыйк, а. Чуркаган көрөчү бир жаныбарды. Атты, туугандар, мына. Мына кое берген эле уже негизи без камчы эле кетет экен да. Кое берчи. Даңгал, кое бер. Машалла, мына. Мына. Кеткенин көрдүңүздөр, мына. Машалла. Ат мыкты, кеткенин көрдүңүздөр. Өзүн алып жүрүшү жакшы. Чуркашы жеңил экен эми, туугандар. Өзүңүздөр дагы келип көрөсүздөр. Улакка чабылып атат дейт. Алдынан келатканын караңыздар, машалла, мына. Машалла, мына. Ат жаныбар мыкты. Так. Көз тийбесин, машалла деле. Тууган, бул кыргыз жылкынын баасын канча коебуз? Баасы 200 000 деп атабыз эми. Кем болот. Аз маз кем болот. Кем болот дейт, туугандар, мына. Келип көрүп, минип көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Жаныбар мына ушундай туугандар. Атты көрүп атасыздар. Каш кабагы бүт тарабынан мыкты келген жаныбар чыгып атат. Каналга каттатыр катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн 30 адырда мына ушул сатуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттатыр катталып. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.